бизге комиссиянын атынан сунуш келип түштү. Белгилүү укук коргоочу Турсунбек акында мен баяндама жасайт элем. Коррупция боюнча баяндамам бар, уруксат берилди деп атат. Кандай сунуштар болот? Мен ошону добушка коем. Турсунбек акын баяндамачы болуп катышсын дегендерге. Урматтуу Канай Капашович, мен ойлойм, бул жерде Турсунбек акынын келип сүйлөгөнгө мен каршымын. Анткени массалык маалымат каражаттарында анын дагы Батукаев боюнча акча алганы ачыкталып атат. Ал жерде ал өзүн коргоосуна кайта бул бирөөнү күнөөлөгөнгө чыгып барат да. Бул жерге киргизбөө оңго деп ойлойм. Сунуш келип түштү, мен добуш коем. Макул дегендер добуш берип койсоңуздар. Жок дегендер, жок, келбесин дегендер. Бир добуштан анда.